Мен 27 абак бөлмөсүнүн ошо швейный цехынын бригадири болом. Азыркы мына калпак тигилип аткан бөлмөдөбүз. Бул жакта крой биринчи болуп башталышы мынау кесилип, ушул жерде абактагылар, ошо соттолгондор ушул жерде төрт бешөө ушул жерде иштейт. Калгандары ар бир кайсы бөлмөдө өздөрүнүн жумуштары бар, прямой тиккендер бар. Азыр балдар өзү иштейт бул жакта. Өздөрүнө сырттагы үйдөгүлөргө ашыкча нагрузка кылбай эле, өздөрүн өздөрү камсыз кылып, үйлөрүнө келген семейныйлер бар да, ошолор деле жардам берип атат, үйлөрүнө деле жардам берип атат. Анткени биздин ошол жумуштарды совместный неме кылып, ошол мекеменин башчыларына Алла ыраазы болсун, рахмат. Ушунчалык жеңилдик кылып, возможность берип атканына рахмат. Эми эмне дейм, баардык, Кудай кааласа, эми бул жерде калып кетпейт да, баардыгы деле, Кудай кааласа, чыга турган эле. Сыртка чыкканда ошол иш менен алек боло тургандар уже 16 киши бар калпактын өзүндө элечи. Ошол 16 киши чыкканда уже булардын ою бөлөк. Чыгып иштеп неме кылса уже, анткени бул жерден уже тигип үйрөнүп бүтүштү да, колдору келип калды.